Ассаламу алейкум туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле базар жок каналы. Бүгүн 22 май 2023 жыл мен Чүй областы Жайыл району Кызылдыйкан айылында жүрөм. Туугандар, ошол жактан бир сатылуучу үй бар экен. Ошол үй жөнүндө сиздерге маалымат берейин деген биринчи эле келүү жолун түшүндүрөйүн. Азыр мен турган жер Кызылдыйканын центральный көчөсүнүн жээгинде турам. Бул жер эки көчө тең Маска көчөсү болуп калат экен туугандар. Бул трасса деле Маска көчөсү жана бул деле эки Маска көчөсүнүн кесилишине сиздер түз түндүктү карай бассаңыздар оң тарапта Маска көчөсү 29-даректе сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Жана бул жерден түз Бишкек шаарына карай жүргөн маршрутка бар. Таксилер деле бар туугандар. Мына ушундай. Кызылдыйкан жөнүндө айтсак туугандар, мынакей тоого жакын салкын ушундай тынч айылдардын бири экен. Азыр эми барып калган маалыматты бир чекеден берейин. Мынакей туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө бүгүнкү чыгыштагы сатылуучу үйгө да жетип келип калдым. Бул yüздөн көчө тарабы туугандар. Эң эле түндүк чек арасы мынакей бул жерден болуп калат. Түштүк чек арасы бул жака чейин, үй бүткөн жерге чейин. Негизинен жердин аянты 36 соток туугандар. Участоктун узун турасы 36/100 экен. Дарек Московский көчөсү 29-дарек болуп калат. Мектеби жөө барып кеткен аралыкта мектеп бар экен туугандар. Электр энергиясы бар, жолдор орто кеңдикте. И мынакей көрүп турасыздар, тоого жакын жайы салкын и кышында абасы таза дешет. Буякта дагы туугандар. Так, дагы эмне маалымат? Мынакей ушундай тынч айылдардын бири экен. Бул райондун көрүнүшү. Андан дагы бул жакта мынакей туугандар бир аз эскирээк үй, жана бул жакта кирпичтен салынган узун турасы 8,5/8 болгон үйүбүз. Кирпич и 36 соток болгон жер участок, мынакей бактары. И кошуна болгон чек-аралар мынакей. Түндүк тарапта кошуна болгон чек-ара бул жерге чейин. Эң эле чыгыш чек-арасы бул теректерге чейин болуп калат туугандар мынакей. И эң эле түндүк чек-арасы бул жака чейин. Жана айткандай, узун турасы 100-гө 36 соток. Мынакей бул үйүбүздүн көрүнүшү. Ички тарабын көргөзөйүн десем, азыркы учурда үй ээси бул жерде жашабайт экен. Ошол ключун унутуп келгенине байланыштуу ички тарабын көргөзө алган жок. Мынакей бул сырткы тарабынан көрүнүшү, алды тарабында навес. Так. Дагы эмне маалымат? Түз Бишкек шаарына жүргөн жана айткандай маршрутка бар туугандар. Батыш тарабы Сосновка айылы, чыгыш тарабы жанакы Кызылдыйкандын көчөсүнө буякта түшүп кеткен айылдар туугандар. Мына ушундай. Азыркы учурда бул жактагы жерине буудай себилген учуру. И негизинен башка бир нерсе сеп же бак эксеңиздер деле болгудай. Мынакей мына ушундай үй туугандар. Документтери, кызыл китеби, техпаспорту бар экен. Бул үйдүн баасы $35,000. Анан дагы сүйлөшүү болот туугандар. Айта кетчү нерсе, мынакей тоо жакын мал менен алектенсеңиздер, мына кошуналар деле мал сарай кылып мал менен алектенгендери бар туугандар. Мал менен алектенген деле жакшы жер. Аралап азыр жердин батыш төрүнө чейин барып көргөзөйүн десем, буудайды дебелейт экен туугандар. Ушундай буудай сегилген тегиз 36 соток жер участогу. Баасы $35,000. Анан дагы сүйлөшүү болот. Ээсинин номери мен экранга эси тел деп калтырам. Звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр. Сүйлөшүү болот. Анан достор менен, группалар менен бул видеону сиздер бөлүшсөңүздөр, мага бул үй ээсине чоң жардам берген болосуздар туугандар. Анда эмесе мен сиздер менен коштошом. Кийинки чыгарышка чейин саламатта калыңыздар.